Баарыңарга салам, достор! Сиздерге мен бүгүн деле бир эки приложение көрсөтөйүн дегем, акча иштей турган. А так видеолор буюрса эми күндө эле чыгат, достор, потому что уже мен көп эле приложенияларды таап койгом, поэтому күндө мен аларды видео кылып чыгарам. Сиздер каналга ушул жерде подписаться басып, лайк басып, мени колдоп кеткиле, анда мен сиздерге приложение көрсөтөм. Кстати, достор, бул видеодо деле конкурс болот, достор, албетте. Мен үч эле орун кылам, достор, а так бир орун кылсам, анча интересный болбой атат, поэтому үч орун кылып коем, достор. Биринчи орунга пока 100, экинчи орунга 50, үчүнчү орунга уже 25 рубльдан кылыпчы. Поэтому комментарий жазып койгула, мисалы үчүн, лайк бассаңар, лайк бастым деп, подписка болсоңор, подписка бастым деп. Погнали! Бирөөңөр сурагансыңар Happy Tube жөнүндө деле видео тартчы деп. Ал жөнүндө, достор, айтып кете турган болсом, мен минималкага жеткем, достор, акчаны чыгарууга заявка берип койгом, достор. Очень очень көп болду бул заявка бергениме. Если акча төлөсөм, мен сиздерге көрсөтөм деп муну күтүп отуруп, достор, менин өмүрүм өтүп кетет окшойт. Давайте посмотрим. Мага мынча акча чыгаргандан кийин, ну, могу 1 рубль, достор, мага келген, но 10 000, 10 000 акчаны мен чыгарганда очередь деген 2500 болуп, азыр мен 2229-очередьте болуп турам. Ну, по сути, достор, бул приложение акча төлөбөйт деп ойлойм, потому что үчүнчү, то есть 22-март күнү мен вывод берген экенмин, почти уже, достор, 2 ай болуп калыптыр, мага акча келе элек. Эми сиздерге мен көрсөтө турган приложение, достор, бул Океан Краш деп аталат. Давайте посмотрим, кандай, че там. Достор, мен приложенияга киргенде, билбейм, экран эмнегедир көрүнгөн эмес экен, а мен ушул жерге убактымды кетирип, өтө көп видео алгам. Достор, бул приложенияга киргениңиздерде эле, достор, бул жерде шариктерди бири бирине собрать этесиңер. Ал собрать эткениңерден кийин болсо, достор, моундай сундук чыгат. Бул жерден, достор, открыть басып, бул жерде реклама көрүшүңүздөр керек болот, и ал рекламаларга сиздерге, достор, акча төлөп берет. Бул акчаларды, достор, сиздер реальный деньгилерге алмаштырып алсаңыздар болот. Поэтому бул жерден көп реклама көрөбүз и анан кийин бул жерден акча чыгарабыз, достор. Дагы бир нерсени айтып өтсөм, достор, бул жерден Binance и анан кийин Polygon деген кошелектерге акча чыгат. Менде Polygon кошелек удобный болгону үчүн, достор, мен Polygon кошелекке кирип, Polygon кошелектин адресин бул жерден копировать кылып алып и сиздерге реальный берки играга кирип, ал жерге вставить этип, ал жерден мен акча чыгарганмын. Мани деген. Давайте бул приложенияга киргенде, бул жерде бизге, достор, эмне кылганыбыз үчүн акча төлөп берет э. Бул жерде, достор, предложение деген бар. Ну, биринчи эле киргенде регистрация болобуз, как обычно. Бул жерде уже мынакей менин ID номерлерим, все. Или түшүнбөй атсаңыздар, достор, менин сөздөрүмө обучающий видео көрсөңүздөр деле болот. Бул жерден өздөрүнүн YouTube баракчасына алып барып, бул жерде сиздерге түшүндүрөт. Но если могу менин сөздөрүмө деле түшүнсөңүздөр, уже не надо. Так, мероприятие дегенде, достор, логотип для, короче, смотреть видео кылып, бул жерден кичине акча иштесеңиздер деле болот. Анан кийин, достор, биринчи киргениңиздерде моундай обзор жизни, ну, короче, азыр мен сиздерге көрсөтөм. Короче, моундай тесттерди берилет, достор. Ошол тесттерден мен могу өйдөдө турган бул акчаны иштеп алгам. Азыр ал акча 46 рубль болот экен. Ну, ладненько, ал акчаларды иштегенден кийин, достор, бизге снимать деген бөлүмдө акча чыгарып алсак деле болот. Уже менде 5000 монета болгон үчүн 5 рубль, аны мен Юмани кошелегимден чыгарып алсам болот экен, достор. Эми дагы эле иштеп, 200 000 кылып алсам деле болот. Дагы бул жерден биз, достор, азыр сиздерге көрсөтүп турган болсом, предложение деген бөлүмгө өтсөңүздөр, биринчи эле сиздер ушул жерде болосуңар. Бул жерден, достор, биз мынакей могу биринчи приложенияны бассак, так, могу, короче, көрдүңөр да, Connect Bubbles деген бассак, уже бул жерден приложение скачать кылабыз, играны ойнойбуз. И бул жерде биз 3000 минутта ойногонубуздан кийин, достор, биз могу акчаны чыгарып алат экенбиз. 741 000 монета бул жерде, а бизге рубль да, 741 рубль. Эми бул өзүңөрдүн каалооңор. Ну, короче, конечно же, бир күндө эмес, достор, 2-3 күн, 4 күн ойноп деле бул жерден чыгарып алсаңыздар болот. 741 рубль, достор, ну, в общем, неплохо, да. Давайте, мен пока 5 рубль акчам бар, мен аны снимать кылып алам. Так, снимать деген 5000ге басабыз. Так, снимать. Эми мен бул жерге, то есть Юмани кошелектин номерин жазам, достор. Болду, достор, мен Юмани кошелектин номерин бул жерге жаздым и эми отправить. После вывода средств будут частично, короче, 3 күнгө чейин бизге акча келип түшөт дейт. Ну хорошо, подтвердить. Подтвердить кылгандан кийин все, бизге уже историяда кетти, историяда бизге 5000. Так, отзывать. Ну, короче, 5 рубль кетти, достор. Хорошо, достор, мен башка каналдарга окшоп какой-то бир сайттарды пост көрүп, 12 копейка, 10 копейка, 5 копейка иштей турган сайттарды көрсөтөйүн дегем, но, достор, сиздерге более прибыльный дегендей эле, акча көбүрөөк боло турган и, то есть, игра ойноп акча чыгара турган приложенияларды, достор, көбүрөөк чыгарайын дейм видеодо. Поэтому, достор, видео кичине созулуп кетет и азыр комментарийлерге деле: «Достор, сенин бул приложениең кандай экен, сенин видеосуң деле туура көрүнбөптүр», — дебегиле. Но описанияга, то есть комментарийге ссылкасын калтырып коем, силер өзүңөр кирип, ал жерде ойносоңуздар, более понятный болот, достор. Просто видео экран запись кылганда ал көрүнбөйт экен, достор. Если кааласаңыздар, алдай сайттар деле көп, достор. Мисалы үчүн, TaskPay, еще Ависону көрсөттүм өткөндө, то есть биринчи видеолордо Ависо биз деген канал, то есть сайтты көрсөткөм, достор. И еще Тиктоп деген сайттар. Ну, короче, сайттар өтө эле көп, достор. Если андай деле иштейбиз десеңиздер, достор, мен ал сайттарды деле сиздерге көрсөтөм. Азырынча ушул видео болуп калды, достор. Баарыңарга рахмат, баарыңарга ийгилик. Каналга подписаться болуп, колдоп кеткиле.